Бүгүн болуп өткөн окуялар, жаңылыктар жана күн жыйынтыгы менен «Ак кеме» студиясында Адилет Амангулов. Саламатсыздарбы! Ошко Москвадан Кыргызстандын жарандары учуп келди. Бүгүн, 20-июнда, Кыргызстанга «Аэрофлот» Россия авиалиниясынын Москва — Ош маршруту боюнча Россиядан Кыргызстандын 325 жараны, анын ичинде жаш балдар кайтып келди. Баардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Чет мамлекеттерде жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарын мекенине кайтарууну уюштуруу иштери улантылат. Премьер министр коронавирус инфекциясы боюнча кырдаал начарлашы мүмкүн, ага карата даярдыкты күчөтүүнү камсыз кылуу шарт. Коронавирус инфекциясы боюнча эпидемиологиялык кырдаал начарлашы мүмкүн, ага карата даярдыкты күчөтүүнү камсыз кылуу шарт. Бул тууралуу премьер министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында билдирди. Өкмөттүн басма сөз кызматынан кабарлагандай, ал кечээ коопсуздук кеңешинин чакан курамдагы отуруму болгонун айтты. Күнүгө жарандардын арасында коронавирус инфекциясын жугузуп алгандардын саны көбөйүүдө. Өзгөчө Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй облусунда абал корч. Коопсуздук кеңешинин отурумунда белгилегендей, дагы бир жолу белгилей кетким келет: облус жетекчилери, өзүңөргө тийиштүү аймактардагы эпидемиологиялык кырдаал боюнча жеке жоопкерчилигиңер бар. Аймактарда абалды көзөмөлдөө боюнча толук кандуу иштер жүргүзүлбөй жатат, деди ал. Бишкекке Пакистандан Кыргызстандын жарандары учуп келди. Бүгүн, 19-июнда, Пакистан Ислам Республикасынан Кыргыз Республикасынын 94 жараны кайтып келди. Кыргыз Республикасынын жарандары Пакистандан Кыргызстандын жарандарын жана Кыргызстандан Пакистандын жарандарын алып чыгарып кетүү үчүн Пакистан тарабы менен биргеликте уюштурулган Pakistan International Airlines авиакомпаниясынын Исламабад — Бишкек — Исламабад каттамы боюнча чартердик рейси менен учуп келишти. Азыркы тапта баардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте тийиштүү медициналык чаралардан өтүү үчүн обсервацияга жайгаштырылды. Россиянын Байланыш жана коммуникация министрлиги Орто Азиядан келе турган авиакаттамдар боюнча билдирет. Жакынкы күндөргө Екатеринбургка чет элде калып кеткен россиялыктар үчүн эки рейс уюштурулат. Алар Өзбекстандан жана Тажикстандан учуп келет. Министрликтин айтуусунда, 21-июнга Ташкент — Екатеринбург авиакаттамы, 22-июнга Душанбе — Новосибирск — Екатеринбург авиакаттамы учуп келмекчи. «Ютайр» авиакомпаниясы авиажүргүнчүлөрдү автоматтык түрдө орундарын бир орун калтырып каттоо системасын ишке түшүрдү. Бул система, эгерде сиз орунду өзүңүз мурда тандабаган болсоңуз, автоматтык түрдө бир адамды терезе астына, экинчисин бир орун өткөрүп, өтмө жолго жакын жайгаштырып орун берет. Бул социалдык аралыкты кармоого негиз болот. Компаниянын баардык авиарейстеринде антисептиктер камсыз болуп, самолеттордо ар рейстерде дезинфекция иштери жүргүзүлүп турат. Казакстан авиакомпаниялары эл аралык авиакаттамдарды жүргүзүүгө даярдана баштады. Биринчи каттамдар 20-июндан тарта башталат. Авиакомпанияларга бара бара каттамдарды жандандырып, Турция, Кытай, Түштүк Корея, Таиланд, Грузия жана Японияга 20-июндан тарта учуу каралууда. Бул жөнүндө Казакстандын Жарандык авиация комитети билдирди. Азыркы учурда жадыбалдар түзүлүп, учуу иш чаралары жандана баштады. Эйр Астана сайтына таянсак, Стамбул жана Анталияга 20-июндан, Тбилисиге 1-июлдан учары маалымдалууда. Россиянын Тышкы иштер министрлиги россиялыктарды туристтик өлкөлөргө барууну убактылуу токтото турууну сунуштайт. Чек аралардын толук ачылышы боюнча азырынча так убактысы белгисиз. Ошондой эле оорунун чет өлкөлөрдө абалы коркунучтуу экенин белгиледи. Андыктан пандемиянын абалын эске алуу менен ден соолукка зыян келтирбөө үчүн туристтик учууларды токтотуп турууну сунуштайт. Вице премьер министр Татьяна Голикованын айтуусунда, эгерде профилактика шарттары жана эрежелери так сакталса, коронавирустун экинчи толкуну болбой калышы мүмкүн деп билдирди. Атап айтсак, буга чейин дүйнөдө жана Россияда коронавирустун экинчи толкуну болушу божомолу бар болчу. «Аэрофлот» өзүнүн жүргүнчүлөрүнө Шереметьево аэропортунда Россиянын Конституциясына өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча добуш берүү мүмкүнчүлүгүн түзөт. Бул жөнүндө авиакомпания өзү билдирди. Добуш берүү үчүн мобилдик шайлоочу тизмесине катталып, участка номерин 4235 деп көрсөтүү керек. Ал участок Шереметьевонун В терминалында жайгаштырылат. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов Бишкек шаары менен аймактар ортосундагы коомдук транспорттарды токтотуу чечими кабыл алына тургандыгын айтты. Бул тууралуу ал бүгүн, 20-июнда онлайн брифингде билдирди. Өзүңүздөр белгилегендей, коронавирустун тарашынын очогу Бишкек шаары, Чүй облусу, Ош шаары. Ушуга байланыштуу Бишкек шаары менен аймактардын ортосундагы коомдук транспорттарды токтотуу маселесине кайрылып жатабыз. Бул туура кадам болот. Облустар аралык жүрүп жаткан коомдук транспорттарга чектөө киргизилет, бирок такси кызматтары, жеке транспорт жана жүк ташуучу унааларга чектөөлөр коюлбайт, деди ал. Конкреттүү түрдө ар бир чыккан оорулууга жооп берет аким. Жайылды жана бир немеден чыгып кетип атасыңар. Бул шалаакылык, бессимптомный экен болуптур. Эми объективный бир причиналары бар экен дейм, бирок ушинтип көбөйтүп жиберген акимдердин үстүнөн персоналдуу түрдө. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башкы директору Тедрос Гебрейсус дүйнө жүзүндө коронавирус пандемиясына байланыштуу абал кооптуу болуп жаткандыгын айтты. Акыркы бир сутка ичинде дүйнө жүзүндө 150 миңден ашуун адамдан коронавирус аныкталганын жана бул рекорддук көрсөткүч экенин баса белгиледи. Анын айтымында, жаңы катталгандардын жарымынан көбү Түндүк жана Түштүк Америка, Түштүк Азия жана Жакынкы Чыгыш өлкөсүнөн катталган. Дүйнөдө коронавирустун коркунучтуу жаңы фазасында турат. Эл үйдө отуруудан тажады. Бир катар өлкөлөр карантиндик чараларды алып, экономикасын жандантууга киришти, бирок вирус коркунучтуу бойдон калууда. Эң кооптуусу анын өтө тездик менен жайылып жатканы, деп белгиледи. Жалпы республикалык тестирлөөдө бүтүрүүчүлөр 21-июнда негизги тестти, ал эми 22-июнда предметтик сабактар боюнча тест тапшырышат. Жалпы республикалык тестирлөөнү өткөрүү үчүн 117 борбор даярдалып, санитардык талаптар катуу көзөмөлдөнөт, деп билдирди билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков. Анын айтымында, жалпы республикалык тестирлөө 24, 25-июнда эки этап менен өткөрүлөт. Ар кандай себептерге байланыштуу каттоого жана тестирлөөгө катыша албай калган окуучулар 11, 12-июлда катыша алышат. Ал эми тесттин жыйынтыктары 13, 19-июлдар күндөрү белгилүү болот. Бул жылы жалпы республикалык тестирлөөгө катышуу үчүн 41 727 абитуриент каттоодон өткөн. Жогоруда аталган борборлордо даярдык иштери аяктоодо. Тестирлөөнү өткөрүүдө санитардык эпидемиологиялык ченемдер так сакталып, окуучулардын арасында социалдык аралыкты сакталып, алардын дене табы текшерилип турат. Вот, Гүлстан. Такими темпами кто-то клина, однако, не ловит. Это пиздец. Две остановки проехал, он уже два-три. Она вышла. Вот оно, Варшавское шоссе. Переход полностью заполнен. Надеемся, никто не пострадал. Машины практически перебираются вплавь. Tortepa, tortepa olib chiqaveringlar. Kelyapti, kelyapti, kelyapti. Давай, давай, давай. Ketdi, ketdi, давай, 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 давай. Tarixda qoladigan ish qilyapsizlar lekin. Balon teggan bo'lsa, yurish qiyin bo'ladi. Mosh so'gin. Давай, давай. Ya, мына бампер жанында кетти. Братан ni baxti bor ekan. Колодец bor ekan. Uka, dam olsin. Yetti, uka, uka. O'zi mana yoqqa chiqsa o'zi. Oh. Не снимайте! Обидится потом. Нормально. Кел. Биздин каналга катталып, колдоо көрсөтүп коюңуздар. Ак Кеме студиясынан ыраазычылык билдирип, сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.